Аламат. Жан дүйнөмдө аламат башталды. Бурганак башталды. Жүрөгүм тынчыбай койду. Деги өзүмдүн ким экенимди да унутуп бараткандаймын. Ооба, дал ошондой. Көкүрөк көдөнүмө бир жарык нур толду. Кубаты жанчы тагыз, көзү карай алгыс. Чалган нурлары сөөгүмдү уңгылып, тамырымды эритип, канымды кургатып, тал чыбыктай чачтарымды түбүнө майдалап кесип жиберчүдөй ушунчалык бир укмуш, керемет жарык экен. Бул күндөрдө оюмда, капарымда эч нерсе жок, күнүмдүк күндөрүмдү улантып бараткан күндөрүмдүн бири эле да. Кайдан билдим? Түшүмдө да көрбөгөн, жомоктордон укпаган, тасмаларга дагы тартылбаган тагдырга кезигем деп. Көрсө жарык экен. Чын эле жарык экен. Жарык жан экен. Дүйнөсү эч кимдикине окшобогон, акылы тунук, чындыктан бүткөн жан экен. Жан дүйнөсү баарын көрө билген, түшүнө билген, аяп турган, таяп турган кымбат жан экен. Анын кымбаттыгына менин бир өмүрүмдү арнасам дагы аздык кылчудай. Аладашып жерге түшүп калган окшойт. Аладашып жети кабат асмандагы багытын таба албай жүргөн окшойт. Жигиттин бири болуп жүрбөсүн. Түшүнбөй турам. Ишене албай турам. Ал чын эле менин замандашымбы? Аны чын эле менин көздөрүм көрдүбү? Жок. Жок, балким түштүр. Балким чын эле өңүмдеп, чексиз, сансыз ойлорго бата бердим. Мен аны сыртынан көрүп жүрчүмүн. Бирок жан дүйнөсүнө сиңип, сүңгүп кирбеген соң, анын мен ойлогондогудан дагы, мен билгенден дагы өзгөчө кымбат жан экенин билген эмесмин. Чөйрөмдө жакшы адамдар бар. Алардын биринен бир күнү мен айтып жаткан жүрөгүмдүн падышасы, сезимдеримдин бүркүтү, акыл эсимдин ойлоп бүткүс чексиздиги жөнүндө көп сөздөрдү угуп калдым. Бирок таң калган жокмун. Анткени ал жакшы сөздөргө, жакшы мактоолорго татыктуу жан эле да. Жөн гана сөз оңошту угуп койдум. Бирок үйгө келип, ал жөнүндө дагы жакшыраак билүүгө кызыгуум арта баштады. Аны баардык тараптан издегим келди. Жолугуну ушунчалык каалап турдум. Дүйнөмдө дүрбөлөң салып жаткан кымбатымдын элеси карегимден кетпей койду. Керемет касиетине тамшанып, суктанып бүтө албай, ойлордун терегине чөгүп бараттым. Баскан турган элестеттим. Аны көп ойлодум. Түн бир окум болуп калган эле. Жылдыздарын ээрчитип, айда мени менен кошо тереңдикке чөгүп жаткандай туюлду. Саналуу сааттар, минуталар, секундалар кандай тез өтүп жатканын такыр сезбепмин. Байкабай да калыпмын. Чексиз кыялдарымдын деңизинде толкундарында баратып, көзүмдү ачып жумгандай эле болдум. Жердин бетин тегиз агартып, нурларын чачып, күн да уясынан баш багып калган экен. Таң атыптыр. Ошол күндөн баштап жашоого болгон кыялдарым, максаттарым өзгөрдү. Дүйнөнү такыр башкача тилектер менен, көз караштар менен карай баштадым. Ал менен жолуккум келди. Аны көргүм келди. Бирок кантип, кайдан деген суроолорду кайра-кайра өзүмө бере бердим. Кат жазууну туура көрдүм. Социалдык дарегин издеп таптым. Саламымды узатып, кат жаздым. Өзүмдү тааныштырдым. Арадан көп күн өтпөй эле жооп келди. Менин да амандыгымды сурап кат жазган экен. Кубандым, сүйүндүм. Сөзүбүздү токтотпоого аракет кылып жаттым. Биз канчалык кат жазышкан сайын мендеги ага болгон сезимдер ошончолук күчөй берди. Өзүмө өзүм таң калып жаттым. Билдим окшойт. Сездим окшойт дүйнөмдө дүрбөлөң болуп жатканын. Тынчым кете баштады. Ал менен күндөн күнгө кат жазышууну
самай баштадым. Бул көрүнүштү адатка айландыргым келди. Ал менин тулку боюмду, сол тарабымдагы муштумдай эттин, назик сезимдеримдин каарманына айланды. Анын ынысымын күнүнө 100 000 рет кайтарып алчу болдум. Бири-бирибизге эски тааныштардай бат эле көнүп кеттик. Жолукмай да болдук. Кезигишчү күндү белгилеп алдык. Ошол күн, ошол саат, ошол минуталар улам жакындай баштады. Мына биз күткөн күн да келди. Калаабыздын узун көчөлөрдүн биринде жолугушууга сүрдөп бараттым. Бүткүл денем калчылдап, тердеп чыктым. Өңүм бозоруп, жүрөгүм туйлап атты. Жашоомду биринчи ирет абалым өзгөрдү. Ыйык сезимдердин, чыныгы махабаттын учкундары окшойт. Миң түркүн ойлор менен биз кезикчү жерге да келдим. Жолуктум, көрдүм. Ошол учурдагы абалымды дагы сүрөттөп айтып бергим келип атат. Бирок сөзүмдүн кудурети жетпей калды. Кыскасы, башка дүйнөдөмүн. Башка ааламда жүрөм. Мындай сезимдер эми эч качан кайталамаса керек. Ал менен жолуккан күнүм менин жашоомдогу сейрек кездешүү эң бактылуу күндөрүмдүн бири эле да. Кантип танам аны көргөн көздөрүмдү. Кантип танам ага ашык болгонумду. Мен жамгырмын, сен булут. Мен сүзүмөмүн, сен курут. Мен туна элек дүйнөмүн, сен тазасың, эң тунуп. Мен жөн сезим, сен кадыр. Мен эрксизмин, сен сабыр. Мээрим күткөн жүрөктүн мен канымын, сен тамыр. Мен калеммин, сен барак. Мен чырпыкмын, сен дарак. Мейкиндикке жетелеп, мени издетет, сен тарап. Ооба, эми мени сен тарап дайыма издетет. Уктап жаткан жан дүйнөмдү ойготкон арулукту, чексиздикти, асылдыкты, жактырууну, сагынычты, тунуктукту, мен билбеген баалуулуктарды сездирген бул сезим жөн сезим эмес. Балким ал менин калемимдин кылымдык каарманы болуп калат. Же бул ыйыктык менин жашоомдогу биринчи жана акыркы сезимдердир. Ким билет? Жүрөгүм ушунун баарын сезе албаса, туймак билем, махабаттын улуу майданында калышты. Жатам үйдө, жалгыз бөлмө бир айнек. Жалгыздык мени тынч коймок беле, сыртка чыгарды. Агылган элдин арасына кошту. Баратам, бирок кайда экенин билбейм, багытым жок. Анын караанын ар көчөлөрдөн издене бердим. Көктөн түшкөн жамгыр көөдөнүмдү жышып жууп жатты. Оюмдан кетпегеним, сени көргөнүм чынбы? Бастым бүгүн калаадагы жолдорду. Бастым бүгүн капам ичке толгондо. Катуу жамгыр куйса дагы нөшөрлөп, кайыл болдум кара жаным тоңгонго. Баары шашат, кол чатырын көтөрүп, бак дарактар жамгыр болду көчөбүт. Мен келаттым, тал чачыман суу агып, мээрим издеп, жалгыз жолду көшөрүп. Бүгүн жамгыр адаттагыдан да башкача жаады. Бирде сооронуп, бирде катуулап, көктөн түшкөн тамчы менен көздүн тамчысы бирдей агып жатканына жүрөгүм күбө болду. Ушунча да эзиленби? Мен эми улуу сезимдердин күрөшүндөмүн. Мен эми балбан жүрөктүн же арман жүрөктүн сыноосундамын, жар кырындамын.